Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Кыргызча озвучка каналына. Эгерде видео жакса силерге, лайкты басып, комментарийден жазып жана подписка кошуңуздар. Жана менин каналымда толтураган кыргызча озвучка видеолор көп, аны да көрүңүздөр. Баарыңарга чоң рахмат, сак саламаттуу калыңыздар. Айшата, кандайсыз? Сиз мени көрбөй жатасыз, мен сизди көрүп жатам. Ли, сен кызыңдын атасы аябай серьезно окшойт э, бир нерсе деп жатат кызыңа, ага чыкпагын, мен сага башка бала таап берем окшойт деп атат окшойт. Карасаң, брат, мына папашасы убеждать этип койбосо эле болду кызын. Анан каяктан табасыз сага кыз? 25ке чыктыңбы? Картайып баратасың, дос, айтып коеюн. Сенчи? Менде, брат, гендерим күчтүү, сеникиндей эмес. Мен кыз менен жолукканда беш жолу түшүрүп салам, надо будет, бир түндө. А сен деген эптеп экини түшүрөсүң, если повезет, конечно. А если не повезет, то один. Билбейм, сен эмнени былжырап атасың, мен 10 жолу түшүрөм. 10 жолу бир түндө? Чочоң түшүп калбайбы анан? Эгер мага окшоп насыбай, тамеки тартпасаң болот. Бул менин кызым, буюрса, скоро. Калың бердиңби? Калың берип койгом мен. Кимге бердиң? Жеңешасы берем. Жеңешасына нахрен бердиң сен? Коркпо, ал эжешасы нормальный, алдабайт. 100 миллион деле бермек мындай кызга. Кана, берчи, 100 миллионуң 100 сом турат бекен? Бул кыз деген 100 миллиард турат. Эмне? Сен түшүнбөйсүң да. Кое тур, брат, сен караба да, е мое. Вау, брат, бул кызың алтындан да кымбат го Кумтөрдөгү. Акмак экенсиң сен. Брат, таарынба да, мен сенин кызыңды көрүш керекмин да, оюмду айтып сага. Денеси сонун, сулуу, гитара экен жана денесинде татуировка бар экен. Мен бул татуировканы каяктан көрдүм элем? Мен бул татуировканы Кулиевадан бир кыздан көргөм, мен акча төлөп туруп жатканда. Мага без разницы, мен аны жакшы көрөм. 90, 90, брат, Кулиевада кызга окшошуп атат. Эшикке баратат, эшикте бирөө келди, эшикти ачайын деп атат, аякта бир аял бир нерсе, бир конверт, коробка берип атат. Сен эртең менен бир эжешадан акча бере берген калыңдын акчасы эмеспи бул свадьбага? Я ошол окшойт. Эй, Кулиева, ач эшикти, биз баарын билебиз сен жөнүндө. Сындырчы, брат. Жок, кое тур, ачпа. Фигураң ништяк. Кое тур, азыр келебиз. Давай. Брат. Кеттик. Кулиева болсо деле, мен аны жакшы көрөм. Жок, ай. Калтырып койбойлубу калыңды. Бол, брат, качтык. Давай, брат, Кулиева болбойт. Кое тур, сен адашсаңчы? Я уверен, Кулиевада иштейт ал. Ага керек жоксуң сен, ага акча эле керек. Ыргыт, давай, бол. Ошондойбу? Бол. Жок. Ыргыт. Эмнеге? Ыргыттым. Жок. Акмак, пошел нафиг анда, досум эмессиң сен больше. Ыргыттым, все, болду. Макул, эмне жөнүндө болуп атасыңар, айткылачы бол мага. Тийбе ал акчаны, ал сеники эмес. Жаным, кое тур, мына подделка, не настоящий. Мен сени текшериш үчүн розыгрыш кылгам. Кое тур, биз бирок билебиз сен Кулиевада иштегениңди. Сен жаныңдагы досуң айтып берген, сен девушкаң жок, Кулиева карасын. Макул, мен Кулиева барам, сен татуировкаң бар зато. Жок бекен? Бул пудра менен шпаклевка кылып койду, отвечаю, брат, ишенбе. Жаным, кечиргин, мен сени жакшы көрөм, үйлөнөбүз. Мен билем сен мени жакшы көргөнүңдү, бирок мен сенден тойдум, экөөңөрдөн. Жакшы калгыла. Брат, мен сага айтпадым белем бул кызды ал деп? Сен алба дебедиңби? А сен мени уктуң. Сага ишенбедим, дос. Долбоебсаң. Энең кайра мени виноватый кылып койгон.